2021 жылы президенттин тапшырмасынын негизинде жаңы баш мыйзамга ылайык сот системасына киргизилген өзгөртүүлөр ачыктык менен жеткиликтүүлүктү камсыздай алды. Себеби бул мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн бир түрү. Сот залдарын аудио-видео жабдуулар менен камсыздоодон тышкары, жарандар менен сот ортосундагы кызматташтыкты жөнөкөйлөтүү максатында электрондук документ жүгүртүү ишке ашты деп эсептейт Бишкек шаардык сотунун судьясы Дамир Молоев. Согласно международным стандартам ведется. Эл аралык стандартка ылайык сот тармагын санариптештирүүдө Кыргызстанда кыска убакыттын аралыгында бир топ алгылыктуу иштер аткарылды. Бул өзгөчө сот системасындагы каражаттарды үнөмдөө менен катар рационалдуу пайдалануу үчүн бир топ кагаздар, документтер электрондоштурулду. Бул багытта 2019-2022 жылдарга карата максаттуу долбоорлор кабыл алынган. Анын алкагында толук болбосо дагы бир топ иш жүзөгө ашырылды. Всех систем которые могли бы обеспечить. Ал эми Рахат Каримова 2004 жылдан бери сот тармагында эмгектенип келет. Карман сот тармагындагы өзгөртүүлөрдү, өзгөчө аймактардагы сот системасында жүрүп жаткан реформаларды кубануу менен белгилейт. Анткени Рахат Каримова кесиптик ишмердүүлүгүн Ош облустук сотунан баштаган. Ошол эле учурда кадрларды тандап, азыркы учурда сот системасы 70% жаш судьялар менен жаш судьялар менен толукталган. Ошон менен биргеликте 2021 жылы 2021 жылы кабыл алынган 5 конституциялык мыйзам жана 1 мыйзам ошол соттордун көз карандысыздыгын жогорулатуу максатында кабыл алынган мыйзамдар болду. Сот тутумунун өкүлдөрү мыйзамды туу тутуп таза жана акыйкат иштөөсү керек. Анткени соттун калыстыгына, иш билгилигине, адилеттүүлүгүнө көлөкө түшүрө турган аракеттер мамлекеттин беделине шек келтирери анык. Мындан улам президент Садыр Жапаров сот тутумундагы жакшы эмес кырдаалды жөнгө салуу, алар менен байланышкан терс көрүнүш түрдү жоюу милдетин мойнуна алгандыгын айткан. Анткени өлкөнүн өнүгүүсү, экономикалык өсүш жана социалдык абалды оңдоо дагы сот тутумунун акыйкаттуулугунан көз каранды. Андан тышкары мамлекет башчы укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин, адвокаттарынын жана судьялардын кесиптик компетенттүүлүгүнүн деңгээли коом тарабынан сынга алынып жаткандыгына токтолгон. Соттор өз укуктарын мыйзамдуу түрдө коргоого аракет кылган көптөгөн жарандар, ишкерлер, юридикалык жактар үчүн ыкчам калыс жана айрым учурларда адилеттүү боло албай келишет. Натыйжада жарандардын, ишкердик субъекттердин укуктары жана мыйзамдуу кызыкчылыктары бузулууда, инвестициялык климат начарлоодо, жалпы мамлекеттик бийликтин авторитетине шек келүүдө. Ошентип, мамлекеттин укук коргоо жана сот ишинин көйгөйлөрү бир гана укуктук эмес, ошондой эле саясий мүнөзгө да ээ болуп калууда. Ал эми эксперттер бул тармактагы реформага президент өзү киришпегенде жыйынтык дагы да кечиңдейт эле дешет. Алар соттук реформа 2012 жылдан бери айтылып келгени менен иш жүзүндө акыркы бир жылда гана ишке аша баштагандыгын белгилешет. Саясаттануучу Денис Бирдаков соттордун ротациясын ишке ашыруу менен аталган реформаны алдыда дагы да алдыга жылдырууга мүмкүн экендигин айтат. Поэтому судебная реформа пусть тяжело, очень тяжело. Реформа оор, бирок жүрүп жатат. Санариптештирүүнүн жардамы менен орнотулган камералар, соттордун айлык маянасынын көтөрүлүшү. Бул реформанын үзүрү десек болот. Азыр жаран менен соттун ортосунда мурункудай дубал жок. Барып видео, аудио материал гана албастан электрондук документтерди дагы оңой алууга шарт түзүлдү. Бул ишти дагы токтотпош керек. Адистер бул тармактагы реформаны мыйзамдардын үстөмдүгүн орнотууну күчөтүү менен улантуу керек деп эсептешет. Себеби мыйзам иштебесе соттук укуктук адилеттүүлүк тууралуу сөз кылуу болбойт дешет алар. Белгилей кетсек, алдыда сотторду ротациялоо, кызматка тандоонун шарттарын жакшыртуу пландары коюлууда. Айзагам Чубекова, Туран Арбеков, Пирамида.